Менде бир окуя болгон. Бир таксист байкеге мени алып кеткен адреске кайра бир аманат электроинструментти, 4000, 5000 сомдук, алып таштап коюң деп суранганмын. Ал бирөөнүкү болчу. Таксист алып барып, үйгө киргизип койгом деп атат. А аманаттын ээси үйүмө келип, үйүмө алып келбеди деп жатат. Мунун өкүмү кандай болот? Бунун өкүмү сиздин мойнуңузда болот, сиз төлөп беришиңиз керек болот. Анан тиги эмеден, таксисттен алып ал каалаган учурда. Устаз, сизди азыркы жубайыңыз менен түш аркылуу тааныштырган деген чынбы? Бизге кызык. Жок, түш эмес, өңүбүздө эле таанышканбыз. Устаз, жакында 10 жылдык оюңузду, шариятты айтып коюңузчу дейт. Аллаху акбар, 10 жылдык! Алла таалам баарыбызга өмүр берсин. А бирок азыр 10 жыл ким бар, ким жок, кудай билет го. Албетте, көп жашайлы деп үмүттөнөбүз. Алла таалам баарыбызга өмүр дагы берсин, ошо өмүрдө жакшы иштерди кылганга тофик дагы берсин. Караңыздар, көп жашаган эле бактылуулук эмес. Көбү таң калат, кандай депчи, көп жашаган 190 жыл. Пайгамбарыбыздан сурады да, эң жаман адам ким дегенде, эмне деп жооп берди? Эң көп жашаган, жаман иштерди кылган. Ушул адамдардын эң жаманы ушу экен: эң көп жашаган, эң жаман иштерди кылган. Көрүп атпайбызбы, 80-90да карта ойноп, 70-80ге чыгып калган кыздарга тийишип. Ошо учур уже бир путуң кабырда, баарыбыздын эле бир бутубуз кабырда. Бирок ага акылга, логикага салганда, алардыкы эми 70-80 деген все деп атат. Анан алдап, намаз окубай, ар жакта карта парта ойной турган учурбу? Тооба. Пайгамбарыбыз сурады, эң жакшы ким адамдардан дегенде, пайгамбарыбыз ага да жооп берди: көп жашаган, жакшы иштерди кылган. Демек, негизи көп жашап, аз жашап, ал маселеде эмес экен. Негизги маселе жакшы ишти кылганда экен да, жакшы амалды кылганда экен да. Ошон үчүн, кудай кааласа, иншалла, биздин оюбуз кандай? Өзүбүз да Аллага ибадат кылып, бүткүл ааламдагы инсандардын баарын Алланын ибадатына чакыруу. Ушул өмүрүбүз, ушу 10 жылдык менин планым ушул, эгерде бар болсок. Андан кийин 20, 30 жыл, 40 жыл, канча Алла таалам бизге, иншалла, жашоо берсе, ден соолук берсе, акыл эс берсе, иншалла, бул ааламдын кожоюну ким экен, ошону тааныттыруу, ошо ааламдын кожоюну ким экен, ага баш ийип жашоону үйрөтүү, пайгамбар Мухаммад алейхисаламды тааныштыруу, Мухаммад алейхисалам ким экен, Куранды, ислам динди даңазалоо. Мына ушу биздин ниеттерибиз. Армияга барсак, сакал маселеси кандай болот? Армияга барсак, эчтеке болбойт, кудай кааласа. Азыр мына биз Жогорку Кеңеште сакал маселеси менен жүрбөйбү, аксакалдар баардык эле жерде. Ал наоборот, ошол жерде айтат элем, башкаларга караганда ошо аябай көп кызмат кылып, ошол жердеги офицерлерди, мугалимдерди, старшина жана башкаларды толук угуп, кызматты, илимди өтө кынтыксыз кылганга аракет кылсын, кудай кааласа, баарына үлгү болот. Анан башкаларда дагы даават берсин аларга дагы. Чачтын эки жагын кыскартып, кыскараак кылып алсак болобу же тегиз кыска кылып алыш керекпи? Пайгамбарыбыз тыюу салган бир чачтын бир жерин алып салып, бир жерин көбүрөөк, бир жерин азыраак кылганданчы. Каягы, алдыбы, аркасыбы, оң жак капталыбы, айырмасы жок. Кыскасы айтканда, чачты тегиз эле алыш керек, туугандар. Тик ток тууралуу: бул сайтта жаштар бузулуп жатат, жакшы насаатыңызды айтып кетиңиз. Эркектер аял сыяктуу бийлеп жатышат. Айттык а, таксырлар, мындай болбойт. Саламу алейкум, урматтуу Максат. Так, суроо: 5-октябрь төңкөрүш күндөн кийин ушундай деп айткан сөзүм бар эле: Садыр Жапаров президент болсо, бир эмес, эки кой соет элем деп. Анан болду, ана мына деп турган элем. Эмнегедир акыркы күнү желание кетип калды. Сойбой койсом, күнөө болобу дейт. Рахмат. Жок, союш керек, тууган. Жок, бул убада болдубу, бул шариятыбыз, туугандар. Мүмкүнчүлүк барбы, кудай кааласа, эки койду союп, өзү орозодо айда дагы көбүрөөк сооп аласыз. Ифтар кылып бериңиз же бейбечараларга бериңиз. Караңыздар, туугандар, бизчи, бизде бир кемчилдик бар да, бадышаларга дуба кылбайбыз. Андай болбойт, бадышаларга дуба кылышыбыз керек. Оңой эмес, чоң жүк, чоң милдет. Жан жоокерлери, тегерегиндеги ким деген, кандай гана демелер бар. Ошон үчүн, иншалла, көп. Алар оңолсо, элдин баары оңолот, алар жакшы болсо, элдин баары жакшы болот, макулбу? Ошон үчүн, иншалла, көп көп мына Рамазан айда дагы дуба кылып туруш керек сиздер. Так, менин суроом мындай: кулагыма жара чыгып, суу тийген сайын денеме таркап жатат. Ушуга мен таяммум даарат алсам болобу? Жок, кулакты жубай эле коюңуз, таяммум болбойт. Мына төрт фарыз бар го, ошону. А кулак өзү мустахаб амалдан, макулбу? Кулак эсе ооруп аткан болсо, ириң пириң акса, аны жубай эле коюңуз. Ага чейинки мына бетти жууңуз, кол болду, башка мас тартып коюңуз, буту жууп коюңуз. А таяммум эмес, даарат менен окуйсуз намазды. Менин жашым 18де, мен сакалды сүннөттөп өстүрөм, бирок окуумдан сакалыңды алгын, болбосо экзаменге киргизбейм деп жатат. Ошого эмне кылсам болот? Отличник болуп окуңуз, кызмат кылыңыз, баарына чай алып бериңиз, дуба кылыңыз. Кудай кааласа, киргизет сизди экзаменге, коркпоңуз, киресиз, кудай кааласа. Так, мен 18 жаштамын, төрт бир тууганбыз биз. Жаштыгыбызда ата энем ажырашып кеткен, биз чоң энемдин колунда өскөнбүз. Атам башка катын алып алган, ал аялынан үч баласы бар. Атам менен бир аз келишпейбиз. Биз чоңоюп, апамдын жанына келдик, атам менен урушуп кеттик. Атам мага мындай деди: «Силердей балдарым жок», — деди. Кандай кылам болот, кандай кылсам болот? Катташпай койсом болобу дейт. Жок, катташпай койсо болбойт. Катташпай койсоңуз, күнөөкөр болосуңар Алланын алдында. Ата канчалык жаман болсун, канчалык бузук болсун, канчалык кош көңүл болсун, ал өзү үчүн Алланын алдында жооп берет. Бирок бала катары атанын белинен чыккансыңар, атанын белинен чыккансыңар, жаманбы, жакшыбы, ошонун белинен чыккансыңар. Атаны урматтаганга шарият буйруган. Колуңардан эми мейли, жүрөгүңөр тартпашы мүмкүн, жаш кезиңерде караган жок, бирок кичпейилдикке, кечиримдүүлүккө алып коюңуздар, исламдын баалуулугун карап коюңуз. Мүмкүн, сиздин кызматыңыздан, кудай кааласа, атаңыз дагы ыйманга, тообага келип, жакшы мамиле кылып калар. Бирок тияк бияк жаман сөз айтпай эле койгула, урушпай эле койгула. Жаман сөз айтса деле, балам эмессиңер, тигиндей десеңер да, унчукпай эле колдон келген кызмат, жардамды берип кое бергиле.